Убагында 5000ден жогору сатылган Хумто кроссовкалары учурда 3500ден сатылууда. Булар аябай ыңгайлуу. 1,5 жылдан бери реклама кылып келебиз. Алып кийгендер комментарияга өз ойлоруңуздарды жаза кетиңиздер. Тандамайга баардык өзгөчө ушундай стилдүү бут кийимдер. Госпроверкадан өткөн берсалар, качественный, таза и грязевой өтүктөр, ичинде жүнү бары, жүнү жогу баардык количествода тапсаңыздар болот и арзан баада. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, күзөтүүчүлөрү! Жаңы болгон болсоңуздар, каналга катталып, бирден лайк басып коюңуздар. Зарина эжекебиздин дүкөнүнү мына бир жыл аралыгында аябай көп жолу сиздерге чагылдырып көргөзүп келебиз. Аябай көп мекендештер Хумто фирмасынын обувьтарын кийип, ыраазычылык билдирип келет. Мурда кийин кийгендер комментарияга өз ойлоруңуздарды жаза кетиңиздер. Марксистскаянын алтынчы выходунан чыккандан кийин эле мына Бургер Кинг деген жазуунун үстүнөн негизи дүкөн көрүнөт, туугандар. Бул жагынан кирсеңиздер болот, аркы жагынан кирсеңиздер болот. Парковкалар боюнча айталык, бул жагы 380. Мына зданиянын, торговый центрдин арты жагы бекер парковка бар, ал жака деле койсоңуздар болот. Эртең мененки 10дон кечки 9га чейин кызмат көргөзөт. Жүрүңүздөр, анда бир катар жолду көргөзүп коеюн. Бүгүн өзгөчө бут кийимдер келиптир, арзандатуулар дагы, прям шок болосуздар көрүп. Группа контакттер менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Өзгөчө көп кийимдерди алып келип, жарнамага даяр турушуптур. Спецодежданын үч төрт кылдары бар экен. Өзгөчө кроссовкаларга арзандатуулардан толугураак маалымат беребиз. Босоножка окшогон бут кийимдери бар демекчи. Бул жакта грязевой өтүктөр бар. Саламатсызбы, эжеке? Саламатсыңарбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштеп Өзүңөр атасыздарбы? жакшысыңарбы? Аябай көп мекендештер көрүп атат. Буга чейин оюн зоокторду уюштуруп дагы тарттык. Бүгүн өзгөчө вау эте турган арзандатуу экен. Эл менен амандашып, ушуларды катарынан көргөзөбүз. Ооба, бааларын сразу эле айтып кетейли, көргөзүп айтып элечи. Мондой кроссовкаларыбыз бар. Булар брендовый кроссовкалардын люкс качестволору, люкс премиум качестволору, как в один десе болот да, оригинал мененчи. Ценалары 4500дөн, кымбат эмес. Мынакей моундай Негизи түрлөрү бар. канча сатылган ушул? Мына биздин жаныбызда эле, мына Таганский пассажда сатат 9000, 9500, 12 000ге чейин сатышат. Өзүңүздөр Авитодо, сайттарда канча сатасыздар? 6000ден сатабыз. Массага. Кыргыздарга болсо? Ооба, 4500дөн. Мынакей. Анан моундай Мерель деген кроссовкабыз бар, тоже тактический. Тоташка. Жумушка да жакшы бул аябай. Стопалары дагы удобный кийгенге, водоотталкивающий эмеси менен, моундай сетка көрүнгөнү менен буга суу кирбейт. Өтпөйт суу. Ооба. Жакшы экен. Булар да 4500дөн. 4500дөн. Анан ушу хумтолорубуз бар. Мына хумтолорубуз, мыналар баардыгы эле 4000ден. 4000ден. 4000 эмес, 4000ден болчу, азыр 3500гө түшүрдүк го. 3500гө түштү. Жакшы. 3500дөн. Анан мындай сеточныйлары 3000ден. 3000ден. Буну кышында деле фитнеске деле, залга деле кийсеңер болот. Спорт залга. Ондойлор бар. Залга барган жигиттерге сунуштайбыз ушуларды. Ооба, эми сезон бүттү деп эле буну бир жолу эле эме кылып Волейболго, коюш керек эмес. футболго кайсыларды сунуштайсыз? Футболго жок, волейболго, баскетболго болот мыналар. Жакшы экен. Мына босоножкалардын баалары кандай болуп калды ошондо? 2500дөн. 2500. Булар аябай ыңгайлуу экен. Бул аябай Үй деле жаман удобный. катуу да. Туу ташка, көчө көйгө, супу деле анча жанагы. Эми быйыл алып койсоңор, эмдиги жылы кийсеңер болот да. Жакшы экен. Анан женскийлерибиз бар. Женскийлерибиз бирок азыраак калды. Эжекелерге ыңгайлуу. Тып этип кийип аласыздар. Булардын баасы канча? 3500дөн. 3500дөн. Булардын үч төрт расцветкасы бар экен. Өзгөчө стилдүүлөрү бар экен мынакей. Тапаны бийик, мына бийигирээк көрүнөмүн деген эжекелерге мына размерлери менен тапканга болот. Анан биздин көптөн бери ошо күтүп аткан моундай софтшелл деген. Буну биздин курьерлерибиз жакшы алган, стройкада жана альпинисттер жакшы алган. Шамал дагы өткөзбөйт и жамгыр дагы өткөзбөйт, суу дагы өткөзбөйт. Шымы менен 3500дөн. Начосу бар экен мына шымдын. Флис. Жылуу. Моундай түрлөрү бар ушунун, расцветкалары. Жакшы. Анан могу куртка сен кийип турган, аябай жакшы жарашат. Баасы канча? Качество су дагы жакшы, булар 4000ден. 4000ден. Бул двойка бы же өзү элеби? Жок, бул өзү эле, бул куртка өзү эле. Тактический курткалар, легкий, жылуу, бул дагы 4000ден акчасы. 4000. Жакшы. Ошонун эле мондой мультикам цвет и бар, бунун фасон кичине башкараак, бул 4500дөн. Бул жеңилирээги? Бул Тройка бы? Бул тройка, 5000ден, шымы, кофтасы, үстүндөгү немеси менен, курткасы менен. Жакшы экен бул деле комплект. 1,5га подарок этем десеңиздер, тоташка чыккандар болгон болсо Ооба, дагы. охотага чыккандарга. Могу жерде стройкада иштегендерге. Складта Чындыгында жакшы. иштегендерге аябай жакшы, потому что булардын материалдары прочный. Буну күйгүзүп эле албаса, жыртылбайт анча Анча-мынчага. мынчагачы. Стиралка га күнүгө салсаңар дагы эч нерсе болбойт, цвет ин дагы жоготпойт, эмесин дагы жоготпойт, өңүн дагы өчүрбөйт. Өзгөчө шымдар, стилдүү. Мен эстесеңиздер, карасын алып кийип жүрөм азыркыга чейин, аябай жакшы чыкты. Баалары боюнча айтып койсоңуз. 3500 ошо комплект. А, комплект булар. Булар асты үстү менен. Мондой шымдарыбыз бар, буну көчөгө кийсе дагы болот, 3000 сомдон. Жакшы экен. 96% спандекс, 4% ХБ. Буну бир 5 жыл, 5 жыл киеби дейм да. Кийет, кийет буну, потому что булардын качество лору жакшы. Жанагы айылда брезент деген бир материал болот, каттуу. Ооба. Ошондой экен да, бирок анын жукараагы, бирок ошого окшоттум материалын. Отуруп турганга дагы удобный. Ыңгайлуу. Анан могу легкий шым издегендерге үйгө кийсе деле болот, буну 1500дөн. Эми кофточкалар олар бар, бул 2000ден. Эми мына флисовый кофта да 2000ден, булар двойной флис, аябай жылуу бул. Анан эми обувь тар боюнча айтып берсем. Буларды көргөзө бересиз. Обувь тарды 2500дөн. 2500дөн. Булар кандай обувь тар? Булар тактический обувь. Стройкага эмеспи жанагы? Стройкага дагы болот, эмеге, курьерлерге жакшы. Курьерлерге жакшы дегенибиз, булар көп басат да курьерлерчи, анан ошого бутту да талытпайт да эмесинчи. Анан стройкада иштеген жердештерибизге моундай обувь тар бар. Учу каттуубу мунун же кандай? Бунун учунда темир бар. Темир, а. Защита сы темир, астында кевларовый защита жана мык өткөзбөйт, маслоустойчивый, сварка ны кармайт, термоустойчивый. Жакшы экен да. Тыйыны канча мунун? 3000ден. Бирок бир 2 жыл кийесиздер го дейм могуну. Ошонун Серьезно. эле ошондой высокий ботинкасы бар. Темир да мо? Тоже бул дагы темир, 3500дөн бул. Биз өзү негизи кымбат сатпайбыз, биздики арзан эле. Бирок биздикилерге эле экен да, мен сиздин сайтта сатканыңызды айтканыңызда Анан чындап таң калдым. моундай кроссовкаларыбыз бар, биздикилер өзү алган, билет. 40, 41-размерде кийгендер болсо, келсеңер, 2000ден берем муну. Жакшы экен. Көп мындан? Бар, мындан көп. Кончусу 2000ден. Узунураактары бар экен да, эже, могу? Ооба, анын кончу узундары бар. Булар жазгадай го че то. Ооба, кеч күзгө чейин кийсе болот да муну. Кышка чейин, кар жааганга чейин урасыздар да. Жакшы. Булардын тыйындары канчадан? Ал 4000ден. 4000ден. Булардын эки үч расцветка сы бар экен, жакшы. Ооба, анан бизде еще новинка лар, моундай берцы лар келди. Ушуларды жакшыраак көргөзөлүк. Ведомственный берцы лар, булар гос стандарттан өткөн, госпроверка дан өткөн. Качество су аябай жакшы. Буну жанагы госслужащий, Миноборона нын менин сотрудник тери кийишет. Ооба, военный де. Мунун качество су аябай жакшы. Бул жанагы обычный моундай берцы лардан эмес. Например, бул берцы быз бар зимний, бул арзаныраак, а бул кымбат, бирок баасы почти ушундай эле болуп калат да. Мунун баасы канча, мисалы? 3500дөн. 3500дөн. Бул оптовый баа десем болот. А так ушуну эле биз Вайлдберристе сатабыз 7000ден. Вайлдберристе эми ал жерде описания ларын башкача коюп эме кылынган. Мына кирзовый өтүктөрдөн. Монголка деп коет, натуральный кожа, ичиндеги мехи дагы натуральный. Мына. Ой. Мына караңыздар. 4800дөн. Ушул носки менен эле кие бересиздер го дейм, муну булага деле кие берет да муну мал. Булар түгүлө. Кышындасы могул эмелери дагы, подошва лары дагы неме кылбайт, сыйгаланбайт. Жанагы стройкада иштеген агаларга дагы сунуштайбыз, ушундан кышкыга курьер агаларыма дагы сунуштайбыз. Билесиздер, шымдын үстүнө мындай чыгарып коесуздар, кете бересиздер. Могу жерге мындай шым түшүргөн болсо, Ошонун эле капкара мындай кылып бар. Түптөпчү, жакшы келет. 2900дүгү бар. Бул кандай айырма, бул кандай жанагындай? Бунун ичи натуральный эмес. Сырты дагы, кожасы да кичине жукараак тигиге карагандачы. Разница бар дейм. Жакшы. Могу берсаларды айтчы. Ушундай экен могу берсалар. Жакшы экен ошолорчу. Олордун качествосу жакшы. Буну Качествосу жакшы экен. берса кийгендер келип кармап көрүп эле сразу эле билет. Өзүңүздөр баа бересиздер, ооба. Жакшы. Дагы эмнелерди айтсак, могуларыңызчы? Буларды айттык, а? Ооба, доставкаларыбыз бар. Экиден ашык алгандарга бесплатный доставка эткизип беребиз. Анан кийин бирден алгандарга ошо метрого чейин 300 рубль. Россия бойлоп башка областтарга көргөндөргө кандай? Аларга деле мындай кылып эле салабыз, мына биз Мына. почтадан. Почтадан. Бизде Авито кылып, ушундай кылып сала беребиз. Каалаган жагына жеткирип бересиздер. Ооба. Жакшы экен. Жакшы, иштөө убактыларын айттык. Эртең мененки 10дон кечки 9га чейин доставкалар бар экен. Адрестерин, номерлерин көргөзүп койдум. Парковкага чейин айтып койдум. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Мурда кийин Хумто бут кийимдерин алып кийип жүргөндөр болгон болсо, видеонун башында айткандай эле комментарийга өз ойлоруңуздар жазып, болгонун айтып коесуздар. Негизи бут кийимдери аябай таза. Мен кышта деле алып кеттим, билесиз, а? Негизи эле мен тааныштарыма деле сунуштаймын. Рустам акебиз мына тез кабарда өзү, Рустам Калматов агабыз инстаграмдарда деле реклама кылып жүрөт. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Рахмат Тынччылыкта, силерге дагы. аманчылыкта көрүшүп жүрө берелик. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөдө кирди чыкты маселелер болуп калган болсо, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт. Келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Кенен кесир оң рулду, сол рулду Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Күнүнө эки үч рейстен катташат. Андыктан чалып байланышыңыздар. Сүйүн, кирди чыкты.